Станцияга алып барып, бир катта эшелонго хлеб жүктөдү, таза хлеб жүктөдүк. Анан кийин хлеб жүктөп болгондон кийин катта столовойдо оокат берди. Анан анан жөнөдүк. Түндө немеге бардык, Чкаловго барып калдык деп, түндө поезддан түшүрдү, эшелон калып кала берди. Түшсөк, артиллерия бар экен, пушка 35тен тартып 150ге чейин, 120ге чейин пушкалар түртүп, сонан кийин алып чыгып кеттик, алып чыгып кеттик. Кар болсо то 1,5 метр келет. Анан эч ким жок, караңгы. Алып барып Чкаловдо катта лагерь бар экен, ошондо киргиздик. Анан түнү менен жатып, саар чыксак, о жерден эми адам чыгат, бериден кайнап чыгып кетти хаммасы. Ошондон кийин 10 күн окутту, 10 күн артиллерияга окутту мени. Анан 10 күн немеге, телефонго окутту. Анан ошол убакта, анан кийин анан фронтко айдап берди. Фронтко жөнөдүк. Воронежден баштап кирдик. Орустар бар, кызмат кылаттар. Мен прицел, угломер, ол булдарды төртүнчү классты бүтүп кеткенмин. Алла Таала мага ушундай неме берген экен. Мен прицел, угломер, ушуларды тууралап турамын. Орустар боору менен жылып барып снаряд алып келет. Анан кийин ошентип жүрүп, анан кийин Воронежге кирсек, охо, адаммын деген кайнап өлүптүр. Энди кое бересиң. Биринчи киргенде мана чачтар көтөрүлүп кетти, өзүбүздү жоготуп бердиң, жоготуп бердим өзүмдү. Анан бир аздан кийин ойлонуп туруп, Кудай деп табаланып туруп, анан өлүктөрдүн парт парт кардылары жарылып кетет, көөп кеткендер. Анан ошентип үйрөнүп, анан кийин ок чуулдап келе берди де, шу өлүктөргө башыбызды машиндай кылып дубулап, ошондой кылып турдук.